Токтогул менен Жеңи жок кыйышпас дос болушкан экен. Коргол акындын айтканы бар: Токтогул менен Жеңи жок ырдаганда экөө күлүк аттардай кетчү эле деп. Кайсы жерден кимиси улап кеткени билинбей калчу деп. Анан Токтогул 30 жашында Сибирге кетип, кайра келсе, баягы 6 жашар артында калган Топчубай кайтыш болуп калган. Анан Тотия деген аялы, Топчубайдын энеси. Топчубай өлгөндөн кийин жаманаттуу болом деп байга тийип кеткен экен. Карыган энеси калган бурма, эки көзү көрбөй. Анан дагы бай манаптар дагы куугунтукка ала баштайт, дагы кармап беребиз деп Токтогулду. 10 жыл азап тартып келген Токтогул дагы куугунтукка илингенде, анан ошо Аксыздагы Жеңи жок досуна өтүп барат. Өтө Жеңи жоктун өзүнүн аты Өтө Көкө уулу. Анан ошо Жеңи жок досуна өтүп барат. Ошондо Жеңи жоктун алдынан тосуп айтып турган кез экен да. Сары така жез мыктуу сардели током дулдулум, сары алтын Аксы жерине сандалып жеттиң кургурум. Санатыңды көтөрүп сайрасын өтө булбулуң, күмүш така жез мыктуу гүлүстөн током дулдулум, күнөстүү Аксы жерине күйгүп жеттиң кургурум. Күлпөтүңдү көтөрсүн күкүгүң өтө булбулуң. Алтын така жез мыктуу асылым током дулдулум, ар жерде жүрүп сандалып азапты тарттың кургурум. Алдыңан тосуп куттуктайт ак таңдай өтө булбулуң. Кашкайган чындык накылы, карачаа кайкы тил калк тааныган акыны, калк акыны өтөнүн кадырлашкан жакыны. Калкыңан тузуң бар экен, кайрылып көрдүң акыры. О, ак ойго тиккен чатырым, асылым током акыным, ар жерде жүрүп кор болгон сенин арманың айтып жатырым. Көк ойго тиккен чатырым, көрөсөн током акыным, көрүк элин зар болгон, көзүнүн жашы көл болгон, сенин көйгөйүң айтып жатырым. Токомо гүлүстөн доор келгенде, гүлгүндү кийип чок болуп, күлүктү минип шоктонуп, күнүгө жыйын топ болуп, токомон гүлүстөн доор кеткенде, губернатор сурап сот болуп, күнүгө мынтык октолуп, күлгөн өмүр гүлдөй жан, күйүттө жанды жок болуп. Токомо ашча доор келгенде, аленген жанган чок болуп, ар жерде жыйын топ болуп, ар күнү жыйын топ болуп, аргымак минип шоктонуп. Токомон ашча доор кеткенде, ак баша сурап сот болуп, ар күнү мынтык октолуп, асыл өмүр гүлдөй жан, ал жакта азапта жанды жок болуп. Саабалар бизге берген бем, саргыш коосун керген бем, сайрап төгүп турганың менин санаамдан кеткен жок эле. Менин сарделим током келген бем, кулагер оозун керген бем, Кудайым чындап берген бем, куулжутуп төгүп турганың менин кулагымдан кеткен жок эле, курдашым током келген бем. Байга тийди дешти эле тотуядай жарыңы, толгонуп келип таппадың Топчубайдай шагыңы. 90догу энекең томолонуп карыды, эми кайгырган менен пайда жок, кайраттан башка айла жок. Түптү элин куттуктайт токо тынч аман келген жаныңы дегенде, токомдун айтканы да: Кичи кум бел, чоң кум бел, ашып келдим жан досум, катар ашуу белиңди басып келдим жан досум. Кеткенин угуп аялдын, өлгөнүн угуп баламдын, жашып келдим жан досум. Чымындай жаным калкалап, бир өзүңдү аркалап, минтип шашып келдим жан досум. Адам көрбүгүс кордукту тартып келдим жан досум, арманымды өзүңө айтып келдим жан досум. Ак жерден Сибирь айдалып, минтип кайтып келдим жан досум. Көп нерсеге көңүлдү бөлүп келдим жан досум. Көзүмдүн жашын көлдөтүп төгүп келдим жан досум. Бир өлүмдөн башкасын көрүп келдим жан досум. Кайрылып келип карасам, айлансам азыр калкыман, бар экен журтум, бар экен тузум жалпыңан. Өлбөй келдим жан досум, өкүмүнө өлүмдүн көнбөй келдим жан досум. Кайрылып келип карасам, каканакташ канай жок, катынымда таалай жок. Оң тиземе ойноткон, сол тиземе сойлоткон Топчубай жалгыз балам жок. Энем байкуш зарлаптыр, кол кашыгын колго алып, байкушум кирбеген үй калбаптыр. 6 айчылык узак жол басып келдим жан досум, азап тартып өңүмдөн азып келдим жан досум. Ак жерден Сибирь айдалып, эртерээк жетип көрсөм деп, элме жетип өлсөм деп, минтип шашып келдим жан досум. Улуу тоодо ышкырган. Улар элең, жан досум, улам айткан ырыма кумар элең, жан досум. Кулак төшөп ырымды угаар элең, жан досум. Уккан сайын кумардан чыгаар элең, жан досум. Айта электе баардыгын туяр элең, жан досум. Айттырбастан ак жаандай нөшөрлөп куяр элең, жан досум. Чындыкты айтып кашкайган сен да чыгаан элең, жан досум. Кичи тоонун карматпас кийик элең, жан досум. Зоболоң зоо аскадан бийик элең, жан досум. Кыргыздагы акындын сен кыйын элең, жан досум. Тырмагына кан жукпас тынар досум аманбы? Кас санашкан душманга туман досум аманбы? Сагынганда токоңо кумар досум аманбы? Кичи тоонун суу түбүндө кан соргон сүлүк досум аманбы? Бүйүрүн элдин кызыткан бүлүк досум аманбы? Күндө чыгып байге алган күлүк досум аманбы? Үлгүлүү ар бир саптар үгүт досум аманбы? Ырдын кени оозунан агылган досум аманбы? Арыстандай көрүнгөн кабылан досум аманбы? А деген жерден алтын сөз табылган сөзүм досум аманбы? Мени бир көрүүгө зар болуп сагынган досум аманбы деген экен.